Мен боор оорусу менен 10 жылдан бери дарыланып келем. Азыркы убакытта дарылар дагы таасир этпей, кандарымдын составы түшүп, донор менен жашап жатам. Азыркы ушул кезде врачтардын көрсөтмөсү менен Индия мамлекетине барып, боорумду алмаштырып келүүгө көп суммадагы акча керек болуп жатат. Ушуга кыргыз элим, кайдыгер карабай, жардам колуңуздарды суранамын. Аллах сиздерден ыраазы болсун. Урматтуу кыргыз элим, кадырман калкым, биздин бүгүн сиздерге кайрылуунун себеби өзүбүздүн карындашыбыз, өзүбүздүн келинибиз, өзүбүздүн кызыбыз 10 жылдан бери боору ооруп, дуктурларга көрүнүп, дарыланып келип жүргөн. Эң акырында 10 жылдын аралыгында дарыланып, акырында дарылардын таасири болбой калды. Врачтардын, көргөн дарыгерлердин көрсөтмөсү менен бооруну Индияга барып алмаштырууга туура келди. Эми сиздерден суранарыбыз, кыргыз элим, көп түкүргөн көл болот дейт. Аз да болсо өзүңүздөрдүн көңүлүңүздөрдөн чыгарып, ушул өзүбүздүн кызыбызга ооруга себеп болуп, жакшы болуп кетишине салымыңыздарды кошот деген үмүттөбүз. Бул кызыбыз эми балдарынын, кыздарынын убайыны көрө турган мезгил, келин алып, кыз чыгарып, небере чеберелүү боло турган мезгил. Илайым Аллахым, баардыгыңыздарды тынч ден соолукта болуңуздар, оорубаңыздар, сыркабаңыздар. Ушу биздин кызыбыз дагы, келинибиз десек дагы болот, ушу Алла шыпасын берип, жакшы Индияга барып дарыланып келип, эл арасына кадыр барктуу болуп, балдарын, кыздарынын жакшылыгын көргөнгө Алла насип кылсын. Сиздерден сураныч, жардамыңыздарды аябаңыздар.